биздин муфтиятта кандай ситуация бар болчу 2014-жылы? Муфтият дегенде караганда эле бир ак селдесин чалынып, жакшынакай Алла, бисмилла, Кудай өзүн колдо деген адамдар сразу көзүбүзгө элестейт. Бирок тереңирээк караганда бул муфтият деген өзүнчө эле бир мамлекеттин ичиндеги мамлекет болуп калган. Финансовый жагынан эч кимден көз каранды эмес. Мына силерге бир эки мисал келтирип берейин финансовый жагынан. 2014-жылга чейин битир садаканын убагында 3 миллион 4 миллион сом таратылып жүргөн элге. Колго алып текшерүү баштаганда 2014-жылы 21 миллион таратылды. Ошонун баары чөнтөктө калып аткан. Кийинки жылы 31 миллион таратылды элге. Биз сразу Улуу Британиянын бир борбору бар экен, өзүн өзү каржылаган боюнча дүйнөдө анализ жүргүзөт экен. Кыргызстан 18-нчи орунга илинип калдык сразу. Ушундай жакшы мамлекет экен, өзүн өзү жардам көрсөтөт экен деген. Бул предел эмес, мындан дагы көп элге таратса болот акчаны. Ушулардын баардыгы ошол жакта сидайт этип атат. Экинчи маселе. Ажылык уюштуруу боюнча квота жылдан жылга ошол сатылып келгенде болжол менен эсептегенде 6 миллион 8 миллион доллар жалаң ажылык квоталардын убагында түшүп турган чөнтөктөр. Бул муфтияттын чөнтөгүндө түшөт деген сөз эмес. Булардын үстүндө кураторлору бар, күч структураларында, Ак үйдө депутаттардын арасында дагы бар. Квоталарды кадимкидей эле бөлүштүрүп, ошолор алып кетип турган. Муфтият канча мынчасын калтырып, калганы ошол жактан сатылып. Кимдер алган? Өзбекстан, Тажикстан, Кытайдын жарандары. Тажикстан биз квотаны электронду бөлүштүрүүгө салган жылы Тажикстандагы бир ажылык квота 6000 долларга чейин чыгып кетти. Квоталар канчадан сатылып аткан? Түштүктө 3000ден 5000 долларга чейин сатылган бир ажы квота. Эсептеп көргүлө, бизге 2500, 3000 квота келчү ошол кездерде. Түндүктө болсо арзыраак, бир 500 доллар, 1000 доллар, ашып кетсе 2000 доллар гана сатып калып, ушундай пайда көрүп турушкан. Анын баары тартипке салынгандан баштап бизге каршы нападкалар башталды. Эми бул ошондой чоң акча жүргөн жердин эки эле фактысын айтайын. Бул жерде таза молдолор калбай калган, билимдүү молдолор азайып калган, дагы жалаң бизнес молдолорго өтүп кеткен маселе. Ошон үчүн муфтияттын орду үчүн абдан чоң күрөш ошол жерде. Биз сырттан экстремисттерди издей эле, экстремисттерди жана диндерди экстремисттешкен өзүбүздөн болуп атат. Диний сфераны реформа жүргүзөлү деп баштадык. Аттестация жүргүзүп, аттестациялык негизде мына бизде 100ге жакын медресе катоодон өткөн, коркунучтуу жери бар. 78 медресе иштейт. Ким сабак берет дегенде, ким колу бош болсо сабак бере берет экен. Ошон үчүн булардын ичинде бир мугалим баласы Сирияда каза болгондо коллективин чогултуп алып туруп айтыптыр, мени куттуктап койсоңор болот, менин балам бейишке чыкты деп. Мына ушундай адамдар окутуп атышат медреселерди. Анан бул медреселерди реформа кылган, муфтиятты реформа кылган маселелер боюнча булар боюнча чоң тоскоолдуктар болуп калды. Биз ошону токтоттук. Мына Иман фонду деген фонд бар. Мууга биз Түркиядан миллиондогон долларларды алып келдик, бирок ушул диний реформа жүргүзгөнгө жана эмени реформа религиозный образование жүргүзгөнгө акча эмгиче бөлүнбөй атат. Акча каяка кетип атат? Молдолорду чакырып алып эле окутуп атабыз деп эле анан ошолор айлык алып атышат. Бул деле ушу мындай косвенно шайлоого даярдыктын бир түрү го деп ойлойм да мен.